Орусиянын ички иштер министрлиги өлкөдө жашаган мигранттарга тил рейтинги төмөн болгондугу үчүн айып пул салууну сунуштоодо. Бул тууралуу орус басылмалары жазышты. Сунушта айтылгандай, жазанын өлчөмү мигранттардын орус тилин билүүсүнө жараша болушу керек. Мындан тышкары орус тилин жакшы билген мигранттарга салык боюнча жеңилдиктер каралышы мүмкүн. Тил рейтинги мигрант өлкөгө адаптация болгон күндөн тарта же идентификациялык картаны алган күндөн тартып 1 айдан 3 айга чейин киргизилиши керек. Айып салуу тил рейтинги төмөн болгондорго стимул болот деген Орусиянын ички иштер министрлигинин миграция боюнча башкармалыгынын башчысы Валентина Казакова. Ошондой эле ал сунушта орус тилин жакшы билгендерге салык боюнча ар кандай жеңилдиктер каралып жатканын айтты.